Өзөндөн түшкөн булагы дарыяга айланган, күркүрөтүп койдой таш агып турган дайрадан, тулаңына чөккөн жүгү менен көрүнгүс боз үй тигсе бул жерге кереге бою көрүнгүс, кекилик учуп ырпырап, короздору чыркырап, аңырайып сембетей айланасың каранып, сөз жетпеген мындай жер кимдики болду экен деп ой. Онун оюнда, кең котондун боюнда эл амандын эр төштүк жер астына киргени 7 жылча толгон дейт, жер үстүнө чыкканы 70 күнү болду деп, таң тамаша ой кылып. 99 бошойдун 9 жашар баладай ойногонун көрсөк деп, ок жыландай ойноктоп сойлогонун көрсөк деп, колуна тийбей жолойдун жойлогонун көрсөк деп, өйдө төмөн жүгүрүп, өргө чейин карашып, өргө чейин көрө албай. Жерин көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү? Аны ошондо карасаң, жалпы журттун жамына, жашы менен карына, кыпчактардын өрөрбү мындай кебин салганы, мындай кебин турганы. Аны ошондо карасаң, муну ошондо көрөрбү, жашы менен карына эч мындай гана кебин салган. Ой, айланайын туугандар, Айкөлүң Манас көк чалдын кешер экенин көрдүңбү? Жер деп турган капчыгай жер кылганын көрдүңбү? Кытайдан келген батырды эр кылганын көрдүңбү? 40 чоронун барысын тең кылганын көрдүңбү? Айланайын туугандар, ушул турган Манастын төбөсүнөн басалы, төрт түлүгүн чачалы, казынасын ачалы, кара малын чачалы деп, ошентип айтканда, аны ошондон эр кошой чокмор менен чапкандай чочуп кетти кан кошой. Атаңдын көрбөй жети кан, бул сөзүңдү ким уксун? Ай караңгы түн уксун андан. Учарын билип ал калды, жүрөрүн билип мен калдым. Кагылайын жарыктык какандагы коргондо, ажайыптан зор адам чейин болучу, аябаган зор ошонун окуп болгондо, кайран эрдин кайраты кадимкидей толгондон, аны ошондо карасаң, атодон коргой дүнүйөң, ошондо байкасаң, Азизган эми бакырып, Алмамбетти чакырып, дагы ошондо турганда, арасы толгон алмашак, ортосундан алтын так, Азизган эми бакырат: «Кагылайын, Алмамбет, ушул турган Коңурбай колумдодон кор чыкты, ушул бала зор чыкты, көп сындырды белимди». Жылдыз аябаган бул жылдыз ошондо жетигендин желкесин желип өткөн кечегиң аруу жылдыз бар элек. Ал жылдызды көргөнгө ошондо абакең гана бакай зар элең. Эй, аны мындай таштайлың, кечең ушул турган бул жайда Каныкейдин жомогун айтып, андан баштайлың. Эй, ошол.